Кезегінде бықылдап ел батпаған Нарын шаһардық электр тармақтар ишканасынын кассасы бүгін минтип бош. Егер мурда мында кирип чыккандардын аягы үзүлбөсө, азыр өзүңүздөр көрүп тургандай анын бири жок. Мындай жагымдуулук баарда мурда аталган мекеменин калты тейлөөнүн санариптештик ыкмасына өткөндүгү менен түшүндүрүлөт. Тагыраагы өткөн жылдын май айынан бери Мойсвет мобилдик тиркемеси ишке берилип, анын натыйжасында абоненттер пайдаланышкан электр кубаттуулуктары үчүн төлөмдөрдү үйлөрүнөн чыкпастан жүргүзүү мүмкүнчүлүктөрүнө ээ. Каржылык бул операцияларды жүзөгө ашырууга интернет түйүнүнө кошулган уюлдук телефон же компьютер жетиштүү. Мунун баарысы калаадагы 9987 кожолуктун 72%-на орнотулган акылдуу эсептегичтер жана эсеп кысапкатак аралыктык диспетчерлик түйүн аркылуу аткарылат. Мурдай инспекторлор барып баягы электр эсептегичтин показания көрсөткүчүн алып, андан сырткары дүмүрчөктөрдү таратчуда. Азыр болсо бул жерден гана показаниясы автоматически түшөт, электронный вариантта. Биз ушул жерде отуруп гана жанагы дебиторлук карыздар боюнча абоненттерди аралыктан өчүрүп кошо алабыз. Качан абонент төлөм жүргүзгөндөн кийин бизде базада көрүнүп турат, анан кошуп бере алабыз. Чындыгында иштин мындай өңүтү штаттык кыскартууларды жараткандыгын жашырбайды. Маселен, буга чейинки 13 инспектор-контролер 2 эсеге азайып, алар азырынча акылдуу эсептегичтер орнотулуп элек калаадагы көп кабаттуу үйлөрдүн ээлеринин илиц чамын колдонуп жаткандыктарын көзөмөлдөйт. Этаж үйлөрдүкүн биздин өзүбүздүн кызматкерлер, инспекторлор барып учурунан жеринен көрүп, көрсөткүчтөрүн алып келет. Бизге бияка алып келсе, бияктан операторлор киргизип, өздөрүнүн ишин алып барып, Мойсвет тиркемесине жүктөлүп коет автоматтык түрдө эле. Сөз болуп жаткан мекемеде эмгектердин жана аракеттердин компьютердик технологиялар аркылуу жасала башташы кандайдыр бир деңгээлде үнөмдүүлүктү шарттоодо. Алсак, ар бир абонентке дүмүрчөктөр таратылган буга чейинки көрүнүштө 1 жылда 40 000 сомдук кагаз талап кылынуучу. Мына ушундай алчыктар менен өзгөчөлөнгөн сан ариптештирүү саамалыгын тездетүүгө Нарын шаарындагы 137 көп кабаттуу үйлөргө дагы 2481 акылдуу эсептегичтер зарыл. Бактыга жараша бул бөксөнү толтурууну Европалык өнүктүрүү банкы өз жоопкерчилигине алды. Нарын бирден 220 чоңойтсам. Ал эми чакан калаадагы көмөкчү чордондордун жана трансформаторлордун бирин калтырбай алаканга салгандай көрсөткөн веб-экран энергетиктерди төмөндөгөн түйшүктөрдөн арылтты. Эми мурдагыдай оңдоп түзөө жумуштардын коопсуздугун камсыз кылуу максатында тиешелүү жерлерге баруунун эч кандай кажети жок. Баарысы тең компьютердик негизде ушул бөлмөдө көзөмөлдөнөт. Бул дагы бир санариптештирүүнүн бир жолу. Бүт электрондук базага коюп атабыз да. Себеби бул жерде азыр бүт көмөк чордондор, электр аба чогулары 12 вольттун бүт ушул сетке түшүрүлгөн да. Муну эми мурункудай эмес, азыр компьютер менен карап турушат да. Дейинкиси Теңиртоо жергесинде сан ариптештирүү саамалыгы өз нугунда десек болот. Айрыкча өткөн жылы жасалган аймактык административдик реформанын шаардары менен көбүн эсе алыскы айларда бирдиктүү терезе кызматтары иштөөдө. Алар түндүк системасына кошулушкандыктан электердин керектүү документтерин бир кезегде район же облусуна барбай туруп, жеринде алууга камкордуктар көрүлгөн. Бөлөкбай Шеримбеков, Айдын Төлөбеков, Нарын жаңылыктары, Нарын шаары.